Сапатында ал Хабиб укмуштудай ук жашың укарын барыңа жар салам көңлүңдүн султаны аламдын пайгамбары ук жашың укарын ал улу Мухаммад сейлерин бары угаларын бизге дары Мээримдүү боорукер жараткан Алла Тааланын ысымы менен баштамакчымын. Кадырлуу бир туугандар, Рамазан айыңыздар куттуу болсун. Алла Таала убада кылган сүйүнүштөрүн насип кылып, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Коомдук канал менен бирге Бурана медиа груп Рахмат ай Рамазан берүүсүн 30 күн бою сиздерге сунуштамакчы. Кызыктуу маектерди жан дүйнөгө керек дары кептер укуңуздар келсе, Рамазан бою биз менен бирге болуңуздар. Сүйдүм сени, сүйүүгө бек убадам, көрбөй сени көргөнүмдөй кубанам. Таңда келсең нурга бөлөп дүйнөнү, күн уялып чыкпай турмак уядан. Пайгамбарыбызга арнаган саптар менен бүгүнкү берүүбүздү улантмакчыбыз. Рамазан айы берекелүү ай, Кудай Тааланын буйругу менен, пайгамбарыбыздын жолу менен бүгүн сүйүнүп турган чагыбыз, бүгүнкү мейманыбызда Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтии Максатбек Ажы Токтомушев. Салам алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракат. Рамазан айыңыз кут болсун. Баарыбыз толкунданып турган чагыбыз. Анан мусулмандардын башындагы адам катары Рамазан айы башталып атат. Өзүңүздүн куттуктооңуз менен баштап берсеңиз. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах ва салату ва саламу ала расулиллах. Амма баад. Биринчиден ушул эфирге чакырып, үнүбүздү жалпы кыргыз элине жеткиргенге себепчи болгонуңуздар үчүн чоң рахмат. Сиздердин кылган мээнетиңиздерди жаратканым кабыл кылып, эки дүйнөдө бакыт таалай насип кылсын. Эми мынакей улуу ыйык берекелүү Рамазан айынын биринчи күнүндө отурабыз. Жараткан Алла Таалам туткан орозолорубузду, кылган дубаларыбызды, тилектерибизди, баардык ибадаттарыбызды, ниеттерибизди кабыл кылган болсун. Ушул учурдан пайдаланып, жеке өзүмдүн атымдан, Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын атынан жалпы элибизди куттуу берекелүү ушул нурлуу ыйык Рамазан айы менен куттуктап кетейин. Жараткан Алла Таалам ушул берекелүү Рамазан айдын таасирлерин, нурларын баарыбызга насип кылган болсун. Эми бул Рамазан ай жараткан Алланын бир өзгөчө ай экен. Буну Алланын айы деп аталып калат. Себеп дегенде бардык асмандан түшкөн жолдомолор, китептерди айтып койсок болот, баракчалар, акыркы китеп Курани Карим Рамазан айда түшкөн. Жана мынал пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бардык пайгамбарлардын мөөрү, эң акыркысы пайгамбарыбызга да пайгамбарчылык ушул Рамазан айда түшкөн. Бул жерден биз жакшы түшүнүп кетишибиз керек да, Рамазан айдын касиети өзүнчө, ал эми Рамазан айдагы орозо тутуунун касиети, буйруктары, фазилет дейбиз, пайдалары бунуку өзүнчө. Буну эки өзүнчө караш керек да. Мечиттин ыйыктыгы өзүнчө, ошол эле мечиттин ичинде кылына турган амалдар, жакшы иштердин алардыкы өзүнчө болуп эсептелет да. Рамазан айга мынакей тагдырыбызга жеткирген экен. Мына быйыл 1441 жылда, эми ушул 2-хижрийде Рамазан ай мынакей орозо тутуусу фарз болуп 1439 жыл болду десек болот Рамазан айдагы орозонун фарздыгына. Баягы мурдагы чоң аалымдар азыр деле болуш керек билип жүрөбүз. Бир жерге камалып алып,
40 күн Кудайга зикир кылып, өзүн жетиштирген да. Анан Кудай тарабы бизге ошол жак карантин деген келип калды. Мусулмандар үйдө камалып калды. Баягы мүмкүнчүлүк болду дегендей, азыр мешиттерге бара албай атабыз. Мына тарабик намазы башталды, бирок үйлөрдө окуп атабыз. Башка бирөөнүн айтканы башка, муфти катары сиздин айтканыңызды мусулмандын баары башкача таасир катары кабыл алат. Сиз кандай кеңеш бересиз? Мына үйлөрдө окуп атабыз, кандай дагы ибадат кылсак болот? Орозону кандай кармаш керек? Жан кармап аткандар бар дегендей. Биринчиден мынакей бүткүл ааламда азыркы коронавирус боюнча кандай коогалаң, чаң тополоң, коркуу, үркүтүү, канча деген өлүм, канча оорулар болуп атат. Ошолорго карап туруп, мына биздин кыргыз мамлекетибизде дагы президентибиз баш болуп, бардык өкмөт бутактары бардыгы карап туруп, элибиздин коопсуздугуна жана ден соолугун эске алып, азыр ошо контактты азайтып, жана ошол кезде үйлөрдө отурганга атайы чечимдерди чыгарган. Ушуга улам карап туруп, биздин мусулмандар динибиз дагы адамдын табиятына, адамдын ден соолук акыл эсин коопсуздугуна өтө маани берген дин болгондуктан, мынакей бизге дагы ушундай кылып, биз атайы муфтияттан буйруктар чыгарганбыз. Туугандар, азыр биз ушул тартиптүүлүктү сакташыбыз керек, сабырлуулукту кармашыбыз керек, дагы баарыбыз үйдөн чыкпай, үйлөрүбүздө бала чакаларыбыз менен орозо кармайбыз. Жараткан Алла Таалам, Алла Таалага шүгүр кылып, дуа кылып, эми жыл сайын өзүңүздөр билесиздер го, мынакей ресторандарда болчу элек, талааларда болчу элек, коноктордо, сапарларда болчу элек, эми жараткан Алла Тааланы ушу жылы берип коюптур. Аял бала чакаңарды көз алдында дагы бир ооз ачкылачы, чогуу бир ыйла кыла, чогуу бир дуа кылгыла, жалдырап жалбырап Алладан тооба кылгыла, чогуу тарабих, чогуу ооз ачкыла, чогуу саарлык кылгыла деп. Ошондон улам бунун дагы Алланын нематы деп билейли дагы, биз ошол аял бала чакабызды кадырлап, ата энебиз бар кол алдыбызда мисалы ушундар менен үйдөн чыкпай. Туугандар, эч качан ушул мынал абал турукташканга чейин үйдөн чыкпай орозо кармайбыз. Жана оозду ачканда да жапканда да үйдө, тарави намаздарды дагы үйдө. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: үйлөрүңөрдү көрүстөн кылып албагыла деген. Бунун мааниси эмне? Намазыңарды дайыма мечитте окуй берип, үйдө окубай койгон окулбаган үй көрүстөн мүрзө би ошого окшоп кала деген да. А мына азыр эми Кудай кааласа кайерде гана сажда кылбайлы, намаз окубайлы, ошол жер кыямат күнү Алланын алдында күбөлүк өтөт. Жер сүйлөйт, Алла Таала ага тил берет, кадимкидей күбөлүк өтүп сүйлөйт. Кайсыл жерде сажда кылынса, кайерде куран окулса, кайерде зикир чалынса, кайерде дуа кылынса, мына ошол үйүбүздөгү бөлмөлөрдө ушуларда биз ибадат кылып, үйдөн чыкпай дуа кылып турсак, Кудай кааласа мунун чоң таасирин алабыз. Ал эми мына азыркы жаңыдан кармап аткандарга мен аларга куш кабар, сүйүнчү катары айтып кетет элем. Рамазан айда тирүүлөрдүн да майрамы эмес, өлүктөрдүн дагы майрамы. Анткени Алла Таала бейиштин иштерин ачат дагы аягына чейин бирөөсү дагы жабылбайт экен. Тозоктун иштерин жаптырат, аягына чейин бирөөсү дагы ачылбайт. Мындай касиеттүү ай жок, бир дагы айда мындай болбойт. Жана тоң моюн шайтандардын баардыгын кишендеп коет. Себеп дегенде шайтан адам баласынын душманы, адам атабыздан бери келе жатат. Ушул душман аркылуу, мунун азгырысы аркылуу бүгүнкү күнү кан төгүү, зордук, зомбулук, кордук, уурулук жана башка баардык күнөөлөрдүн баардыгы шайтандын азгырысынан. Ошону байлап койгондон кийин бизге чоң тарбиялуу, бул ай тарбиялуу күндөрдү Алла Таала буйурган экен. Тазаланууга, оңолууга, адеп ахлакты түздөгөнгө, динибиздин улуу баалуулуктарын жашообузга алып келгенге ушундай касиеттүү ай келди да. Ушулардын баардыгын алып келгенге, жаман адаттарды бир сөз менен айтканда кетиргенге, жакшы адаттарга ээ болгонго мындай ай жок. Ушундай мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, жөн эле ачка болуп саардан кечке чейин жүрө берген бул максат эмес. Алла Таала Куранда айтат: «Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус-сиям кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун». Эй иман келтиргендер, силерге Рамазан айында фарыз кылынды орозо тутууну мурункуларга да, демек билдик Мухаммад алейхиссаламга чейин да канча үммөттөр болсо, аларга да эле Рамазан айдагы орозо фарыз кылынган экен да. Аларга да эле. Эми көрбөйсүзбү? Эмне үчүн? Лааллакум таттакун. Силер мүмкүн күнөөлөрдөн сактанаарсыңар дейт. Максаты орозону, демек жалган сүйлөгөндөн, жала айткандан, жала жапкандан, ушактагандан, бирөөнү каргагандан, бирөөнү кемсинтип басмырлагандан, бирөөнү айыбын ачып шерменде кылгандан, уурулуктан, кыскасы айтканда бардык күнөөлөрдөн сактаныш үчүн жана дозоктон сактаныш үчүн. Лааллакум таттакун, мүмкүн силер сактанаарсыңар күнөөлөрдөн бул дүйнөдөгү, ал эми ахиретте
Günlerden saklanan adam sözsüz dozaktan saklanır. Şundan olan biz sözsüz mana o caman günlerden arılış üçün, cürüğüzdü, nurlaş üçün, yaşoğuzdu, nurlaş üçün, cana bizde bir söz var o, aç karnının tok bilmek degende, bunaki kişinin açka olup da sezip görülü üçü, kança adamlar açka. Bu din soluğa da payda, ruhaniyatka da payda. Ekonun ten, cakşı on olusuna Allah subhanahu wa ta'ala şunda kasiyetli ayda orazanı farzılık koydu, şükür olaydı. Allah razı olsun. Баягы устастарыбыздын, чоң аалымдардын жараткан дуалары бар эмес, пайгамбарыбыздан үйрөнгөн, асман жерден келген балай кырсыктан сакта, жаман оорулардан сакта, жаман өлүмдөн сакта, кабыр азабынан сакта, бизди тозок отунан сакта, бейишиңе киргизип, жамалыңды көрүшүштү насип кыл дейт эмес, ошол тилектин бар Рамазанда көбүрөөк айтылып, Кудай Таала кабыл кылсын. Сиздин керемет сөздөрүңүздөн кийин азыр орозо жөнүндө тартылган тасмага көңүлүңүздү бурмакчыбыз. Рамазан сөзү арабчадан которгондо аптап, күйгүзүүчү, ысык деген маанилерди билдирет. Рамазан убактысындагы орозо араб тилинде саум деп аталат. Ислам энциклопедиялык сөздүгүнө караганда, саум күн чыккандан күн батканга чейинки убакытта тамак аш жана жыныстык катнаштан оолак болуу дегенди түшүндүрөт. Орозодо кулак, көз, тил, кол, буттар да орозо кармаш керек. Бул деген ушак сүйлөгү, күнө иштерди кылбоо дегенди туюндурат. Өлкөлөргө жараша орозо тутуу убактылары айырмаланат. Эң кыска орозо тутуу мезгили Австралияда жашагандарга туура келет. 9 саат. Ал эми эң узак Скандинавияда 20 саат. Швеция менен Исландияда 22 саат. Дубайдагы Бурж Халиф асман тиреген имараттын жашоочулары да оозун ар башка убакытта ачышат. Бөлмөлөрү 80-чи кабаттан 149-чу кабатка чейин орун алган жашоочулар ооздорун башкалардан 2 мүнөт кечирээк ачышса, 153-чү кабаттан өйдө жашагандар 3 мүнөткө кеч ачышат. Рамазан айы экономикага таасир этет. Окумуштуулар мындай кызык жыйынтыкка келишкен. Эгерде орозонун узактыгы 1 саатка кыскарса, өлкөдөгү экономикалык өсүш 0.6%-дан 0.9%-га чейин көбөйөт. Тескерисинче, эгер орозо убактысы узарса, экономиканын өсүшү жайлайт. 2017 жылдан баштап 16-17 жыл аралыгында орозонун убактысы акырындык менен кыскарып жүрүп отурат. Рамазанда бир катар мусулман өлкөлөрү жумуш күндөрүн кыскартышат. Муну менен алар элдин кошумча ибадаттарга көбүрөөк убактысы болушуна мүмкүнчүлүк беришет. Бир катар өлкөлөрдө Рамазан айында акысыз массалык ооз ачуу тамактар берилет. Анын ичинде Кыргызстанда да массалык ооз ачуу тамактары уюштурулат. Кыргызстан алгач ирет уникалдуу Рамазан чатыры өткөрүлүп келет. 15 күн бою Рамазан чатырында күн сайын 250 муктаж адамга ифтар тамактары уюштурулган. Ордо Construction Group. Жилой дом Evergreen. Наш дом находится в экологически чистом районе. Рядом имеется парк, школа, детский сад, закрытый просторный двор и паркинг, детская площадка, зона барбекю, видеонаблюдение и фитнес-зал. У нас есть для вас уникальные предложения. Жилой дом Evergreen. Заходи и живи. Маегибизди улантсак, азыркы муфти катары, аалым катары сиздерге толгонуп, изилдеп, ушул вирус жөнүндө да, мурда да болгон да мындай оорулар. Анан кайсы учурда бүтөт деп аалымдардын көз карашы бар мындай ушул оору. Өтө жакшы суроо бердиңиз. Биринчиден оору өлүм айтып келбейт. Бул экотең сыноо үчүн. Буга азыр мынакей биздеги ислам шарият динибизде эң биринчи жолу ушул Хазрат Умар ибн Хаттаб азыванын халифа учурунда ушундай эпидемия болгон. Ошол эпидемияда ата Шам мамлекетине баратканда ошол жерден кабар келип, ушул жерде эпидемия бар экен дегенде аскерлери менен кетип бараткан эле Хазрат Умар разыяллаху анху айтты, кайттык дегенде ошол жердеги анча мынча сахабалар айткан эле: Амир муминин, сиз Алланын тагдырынан качасызбы? Эми атайын максат кылгандан кийин ошол жерге ишибиз бар, бара бербейлиби деп. Ошондо Хазрат Умар разыяллаху анху айткан: мен Алланын тагдырынан качып атамын.
ушу качмаклыгымдагы Алланын тагдырынан болот деп айтканда, ошол жерде сахабалардын бирөөсү тастыктап, пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам ушундай деп айткан, кайерде эпидемия чыкса айырга барбагыла деген бул хадисти мен уккамын, ай эми ал жердегилер чыкпасын деп айткан деп, мына этияттуулук баланс кылып пайгамбарыбыз айтып кеткен да, көрбөйсүзбү? Жараткан Алла Тааладан өзү келет, бирок ошого менин биргеликте эле шариятыбыз, динибиз кош көңүл эмес этияттуулуктан. Этияттуулукту ага баа берген, орун берген. Ошондуктан ал жерге барбагыла, ал жерден чыкпасын деп кийин Умар разыйаллаху анху айткан өзүнүн чечимине сүйүнгөндө пайгамбарыбыздын айткан хадисине дал келип калган үчүн депчи. Эми бул ошол азыркы исламдан, динден бери тартып деле ага чейин деле мындай эпидемиялар болуп келген, кыргын болуп келген. Айта турган болсок, мынал биздин азыркы аалымдарыбыз, улуу аалымдарыбыз айтат, мындай эпидемиялар өзү бир күчөйүп, бир түшүп, ылдый болуп, эч ким эч нерсе колунан келбейт, ажиз экен, Алланын алдында алсыз экен, өзүлөрү ушундай кылып, негизги максат күнөөлөрдү таштап, Аллага кайтып, тообаларды кылып, ушуларды эскертүү үчүн келет экен да, чоң азаптан алдын, кичинекей азаптарды Алла Таала берипчи. Ошондуктан биринчиден айтарым, буну күлкү тамаша кылбаш керек. Бул биринчиден. Экинчиден, бул менен ушундай кирип кетпей эле коркуп калып эле жашоо токтоп калбаш керек. Паникага алдырып эле чочулап элечи. Анткени аалымдарыбыздын тажрыйбадан маалым болот. Жараткан Алла Таалага өзүнө жакшыма, жакшыраак маалым эми. Алла Тааладан башка эч ким билбейт качан бүтөт экени. Бирок биз көңүлүбүздү көтөрүп жашасак, Кудайым буюрса, башка оорулардай да бул ооруда эле келип кете турган нерсе аалымдарыбыздын тажрыйбасынан маалым болот. Бир 5 айдан узабайт деп айткан да. Сиздин айтканыңыздай Кудай Таала тезирээк алыстасын, жок кылсын. Эми баягы чыныгы ыймандуу сыноого да келсе Кудайга шүгүр дейт экен, сүйүнүч келсе да Кудайга шүгүр дейт экенбиз, Кудайга шүгүр деп жашай берели. Кудайым жакшылыкты берсин. Анан могу паника деп атпайсызбы? Ушул аябай эле ойлонуп, толгонуп, бир жарыяны кайра-кайра чыгарып, минтет экенбиз, антат экенбиз дегендер арада болот экен негизи. Ошо сабырдуулукка чакырган, мындай сабырдуулукту сүйүнчүлөгөн бир жакшы хадистерден элге кайрылып кетсеңиз. Рахмат. Биринчиден мусулман адамдын кандай гана абалда болбосун, ишинин баардыгы жакшылыкта, баардыгы соопто. Ажаба ли амрил муъмин, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, муъмундун ишине бир таң калса болот. Жакшылык жетсе шүгүр кылса сооп алат экен. Кыйынчылык жетсе сабыр кылса эселеп сооп алат экен. Иннамаз юфа сабируна ажрахум бигайри хисаб. Сабыр кылуучуларга жараткан Алла Таала эсепсиз деп айтып атат да. Аны периште деле, инсан деле эч ким эсебин билбейт экен канча берет экен. Ошондуктан пайгамбарыбыз бир хадис айткан, кайсы бир адам эпидемия, ушундай вирус чыккан учурда үйүндө сабырдуулук кылып отурса, Алладан сооп үмүт кылып отурса, эгерде жөнөкөй эле ошол оору менен келсин, башка оору менен деле ажал келип эле турган болсочу, ага шейиттин сообу берилет дейт. Шейиттин сообу берилет. Бул деген улуу немеде айтсак болот да, бул кандай десем улуу даража. Улуу даража жараткан Алла Таала бул насип кылат. Эми биздин эки нерсени мусулман адамчы, себеби биз өлгөндөн кийин жашоого ишенген адамбыз. Өлүм бизди коркута албайт. Өлүм коркута албагандан кийин оорулар каяктан коркутсун бизди? Биз дозоктон коркобуз. Биз жараткан Алланын каарынан коркойлу. Өлүм жөн эле бир көпүрө жалган дүйнөдөн чын дүйнөгө өтө турган эле. Бул эшик эле азымынасы 7 миллиард адам бар дейди. 7 миллиард адам мына азыр 50-60 жылдын ичинде эч ким калбайт ушул жерде. Ол коронавирус болобу, башкасы болобу, ал жерден кыжанат болгон нерсе жок. Биздин канча ата бабаларыбыз көз жумду. Канчосун колубуз менен көмүп келет атабыз. Пайгамбарыбыз айткан, мен үмөтүмдүн өмүрү 60-тан 70-ке чейин деген. Мына нерсе айта турган болсо, кыяматка чукулдаган. Кыяматка чукулдаган жакындап келе турган болсо карап, ошондон улам иншалла бизге канча күн жараткан Алла насип кылса, канча түн берсе, ошону бир кубанычтуу, ошону бир кандай десем бир рахатта, шандуу, шайырдуу Аллага шүгүр кылып, жакшы маанайда өткөргөнгө аракет кылышыбыз керек. Кыжалатчылык бул нервный оору барго, бул өтө жаман да. Жөн эле жок нерсени кыжалат боло бербеш керек. Мен эки нерсени бөлөк айтам. Этияттуулук өзүнүн ордунда. Мисалы бүгүн колду бат-бат жууп, мурдубузду бат-бат чайкап, мына антибактериальный немелер менен арчып туруш боюнча, ошондору контакт азайткыла деп атат. Булар боюнча бул этияттуулук өзүнүн жолунда. Бирок мусулман адам ушундай жараткан Алла Таала кимге каалаган болсо ошого гана жугат, ошого гана жетет. Ал жетип алса деле ал Алла Субханаху ва Таала алдында ал
жөнүнө бир башка оорулардай эле. Ошондуктан иншаалла биз көңүлүбүз көтөрүп, Кудай кааласа иншаалла бул күндөр өтөт. Азыр көбүнчө мындай байкап көрсөк, жанагы тамак аш кымбаттап, кээ бир эртең ачка калып калабыз го, кантип оокат кылабыз деген кээ бир адамдар бар да. Биздин динибизде аалым катары, муфти катары айтсаңыз, ошо Кудай тааладан суранганда дагы ошо кандай амалдарды кылса, мындан рыскы көбөйөт. Баягы ушун жол жоболорун айтып көрсөңүз. Рахмат. Биринчиден, "Вама мин даббатин илля аллах ризкуха" эч бир жер бетинде, жер жүзүндө жандык жок, анын рыскысы Алланын жоопкерчилигинде болбогон. Алла Таалам Раззак деген сыпаты бар. Бизге чейин да берип келген. Океандагы киттерге да берип атат. Көзү жок чаянга, путу жок жыланга да берип атат. Эми адам баласына акыл берип кантип рыскы бербей койсун? Алла Таалам иноомунга кантип рыскы бербей койсун? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Ала инна нафса лам тамута хатта тастакмила ризкаха". Ай кабардар, кулаңарды ачып алып кыла. Эч бир жан ырыскысын толук жемейинче өлбөйт. Ошондуктан эмне кылла? Эми силер эмени такыбалык кылып, адал жол менен ырыскыны издегиле дейт да. Азыр Кудайга шүгүр, мурунку мисалы кече жакындары 45-жылы согушта ала турган болсокчу. Адамдар ал эмнени жеген? Ал жакты туруп турсун. Мына кече эле жакында 90-жылдан 95-жылга чейин алайлы. Кандай болду бизде? Азыр бүгүнкү күнү баарыбызда экотаж үйлөр бар. Бирден эмес 2-3 машинелер бар. 5-6 костюм үчүн кийимдерибиз бар. Дасторконубуз бар. Эч нерсе кылбай эле койсок деле 5-6 жыл жейбиз да жөн эле. Мисалы ошон үчүн, бирок азыр Кудайга шүгүр, элибизде өзгөчө мынакей кыргыз жерин Алла Таалам ушундай байлыгын берип койгон. Суу, аба, өзүбүздүн мынабул дыйканчылыкты айтабызбы, мал чарбасын айтабызбы? Биз андай небескроп буларды куру өрүбесек дагычы, өзүбүздүн ырыскыбыз, өзүбүздүн жерибизден таба турган Алла Таала ашыгы менен биз өзүбүздүн элибизде эле бакпастан кошуна мамлекеттерди дагы бакканга күчүбүз жетет. Ага эмне керек? Биринчиден калыс ниет керек. Экинчиден мээнеткештик керек. Жалкоолук болбой, мээнеткештик. Үчүнчүдөн уурулукту токтотуш керек. Мейли ал уурулук жеке болсун же мамлекеттин деңгээлинде болсун, уурулук токтотуш керек. Ошондо Алла Таалам береке берет баарыбызга Кудай кааласа. Ара мынакей Рамазан айдын учурунан пайдаланып айтат элем. Ушул айда кылынган ар бир жөнөкөй эле нафил фарздын даражасына, фарздар 70 фарзга дара. Ошондон аалымдар айтышат, көбүнчө ушул зекеттер, кайрымдуулуктар, ушул жердеги берешендиктин бардыгы ушу Рамазан айда кылынганы жакшы дейт. Бир чакан жарнама кылып алсак. Үй бүлө бул жашоонун эң жаркын учурлары. Үй бүлө бул чексиз кубаныч. Үй бүлө бул керемет сенин жаныңда. Дайыма сүйүү. Белорика ар бир үй бүлөгө кубаныч алып келебиз. Ассалам кайрымдуулук фонду 7 жылдан бери өлкөбүздүн социалдык муктаждыктарын чечүүдө колунан келген жардамын аябай келет. Айрыкча көптөгөн жерлерге суу чыгарып, оорукана, мектеп, паптарды, жетим жесирлерге үйлөрдү салып берди. Саламаттык сактоо министрлигине гемодиализ аппараттары баштаган бир нече медициналык жабдыктарды алып беришти. Андан сырткары бир нече мечит, медресе, көпүрөлөрдү салып берүү менен аярлуу катмарга гуманитардык жардамдарын, жөлөк пулун берип келишет. Ассалам кайрымдуулук фонду. Кайрымдуулук кайталангыс касиет. Ассалам кайрымдуулук фонду Кыргызстан мусулмандарын ыйык Рамазан айы менен куттуктайт. Маегибиз улантсак, биз ушул сыноодо бар эмес, эми жакыр үй бүлөлөрдө бар экен. Бирок кыргыздын кулк мүнөсү ушунча жакшы билесиз, жүрөгү бир мындай берешендикти, жомарттыкты сүйгөн калк экенбиз. Мына баары жардам берип атат жокторгочу. Анан сиз айткандай эч качан мындай жакырлык жетпейт го деп ойлойм. Кудай бүйүрсө кең пейилчилик. Анан ошол берип аткан кайрымдуулукту көрүп дагы берсем экен деген инсандарыбыз көп да. Аларга да дем бере турган, күч бере тургандай
зарат сөздөрүңүздөн, хадис аяттардан болсо дагы бир айтып койсоңуз, Рамазан айында дагы көптөр мындай берешендик кылсын деген мааниде. Рахмат. Мындай да берешендүүлүк, кол ачыктыкчы. Бул динибиздин өтө улуу баалуулуктарына. Кана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ажвадан нас. Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам адам затын эң берешен адам ушул. Адам атадан тартып 124 миң азы көп пайгамбар келген болсо бул дүйнөгө, андан улам канча үмөттөр келген болсо, баарынан эң берешен бул пайгамбар Мухаммед алейхиссалам. Мынакей биздин дин башчыбыз. Эми бул бир, экинчи берешен адам Аллага жакын, бейишке жакын, элге жакын. Сараң адам Алладан узак, бейиштен узак, элден узак. Берешен адамдан күнөөкөр болсо дагы шайтан коркот экен. Коркот экен шайтан. Сараң адамдан ал ибадаткөй болсо дагы шайтандан коркпойт экен. Эмне үчүн? Сараңдыгы эртеге жейт буну дейт экен. А берешен адам ал күнөөкөр болсо дагы эртеби кечпи бул ушу берешендүүлүгү тообага алып келип күнөөлөрүн таштап туура жолго түшүп калат деп шайтан коркот экен. Жашаш үчүн жашабай, башкаларды жашатыш үчүн жашашыбыз керек экен. Эми алдыда Рамазандын күндөрү бар. Ошого жакшы тилектериңизди айтып бүгүнкү маегибизди жыйынтыктасак, сиздин жакшы тилектериңиз. Рахмат. Акыркы ушул элибизге биринчи өзүмө, экинчиден элибизге кайрылуу, Рамазан айдын ар бир күнүн, ар бир саатын баалай, кадырлай билейли. Кийинки Рамазан тагдырыбызда барбы жокпу жараткан өзү билет. Ошондуктан колдо бар алтынды баркы жок дегендей, бүгүн бизге Алла Таалам ушундай Рамазан айды берди. Ушул Рамазан айда оңолуп калайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям насааты мынакей үчөнү айтканы: минбарга чыгып баратып, биринчи тепкичте амин деди, экинчи тепкичте амин, үчүнчү тепкичте амин деди. Сахабалар таң калып сурады: "Я Расулуллах, адатта болуп болгон бүгүн окуя болду го. Эмне үчүн бул амин, амин, амин дедиңиз?" дегенде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Жабраил периште келип айтты" деди. "Эмне деди?" "Сенин атың аталып туруп, сага салават айтылбаса, Алланын рахматынан үзүлсүн" дегенде, "кур калсын" дегенде, "мен амин" дедим" дейт. Карабайсызбы? Ошондо Пайгамбарыбызга салават көбүрөөк айтайлы саллаллаху алейхи ва саллям. Экинчиси, Рамазан айы келип туруп, күнөөсү кечирилбесе, ошол адам бактысыз болсун, Алланын рахматынан узак болсун деди эле, "амин" дедим" дейт. Рамазан айы күнөөнү кечиргенге кирген экен. Эң улуу бактылуулук бул күнөөнүн кечирилүүсү туугандар. Мынакей бул экинчиси. Үчүнчүсү, ата эне барбы? Кадырлап калайлы. Ата энеси, жекөөнүн бирөөсү бар болуп туруп, аларга кызмат кылып, бейишке киргизе албаса, ал бала Алланын мээриминен, ырайымынан үзүлсүн деди эле Пайгамбарыбыз амин деп. Дубаны ким кылып атат? Жабраил периште. Аминди ким айтып атат? Мухаммед алейхиссалам. Дубаны ким кылып атат? Периштелердин мырзасы. Аминди ким айтып атат? Адамзаттын мырзасы. Караңызчы канчалык күчтүү ойлоно турган нерсе. Ушундан улам Пайгамбарыбызды сүйөйлү, салават айтып, сүннөтүн бекем кармайлы. Экинчиден Рамазан айды кадырлап, Алладан кечирим сурап, күнөөлөрүбүздөн тазаланайлы. Үчүнчүдөн ата энебизди урматтап сыйлап калайлы. Ким ата энеси көз жумуп кеткен болсо, беш убакыт намаздан кийин Роббирхамхума кама раббаяни сагыйран окуп, жана элибизге, журтубузга көп жакшылыктарды, токчулуктарды, ынтымак, биримдүүлүктү, достукту, адамгерчиликтерди тилейли. Дүйнөнүн, ахиреттин ийгилик жакшылыктарын сурайлы. Жана Алла Таалам эки дүйнөнүн бактысыздыгынан өзгөчө мынакей азыркы кыжалатчылык, келишпестик, азыркындай жокчулуктардан, коркуулардан, коронавируска окшогон оорулардан Аллахым элибизди, журтубузду, бардык адамзатын сактаган болсун. Алла ыраазы болсун. Өмүрүңүзгө береке, элиңиз менен бул дүйнөдө, акыретте да бирге бейиште болуңуз. Тилектериңиз кабыл болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, жакшы маек болду. 30 күн бою мындан ары да сиздер менен жолугушуп турабыз. Азыреті муфтиштен кийин дагы сонун кептер, маектер болмокчу, асыл адамдар келмекчи. Анан дагы биздин ушул берүүбүзгө демөөрчүлүк кылгандарга терең ыраазычылык айтмакчыбыз. Ушул берүүнү 3 күндөн кийин Бурана Медиа YouTube каналынан да көрө аласыздар. Аман болуңуздар, Рамазан айыңыздар сонун өтсүн, дубаңыздар кабыл болсун. Көрүшкөнчө.